бизге башында ушундай кылып жасагыла деген да. Ушундай жаман кылып. Ушундай кылып жасагыла. Ушундай жаман кылып. Жок, жаман кылып эмес, ушундай кылып жасагыла. Ушундай болсо да жакшылык болсо болот. Ошо болбой калды да. Эмнеге ушуну айтасызбы? Такыр түшүнө албайдым. Эмнеге? Бир суроо да. Же опыт жетпей атабы? Же биринчи жолусу бул жумушта? Жок, биринчи жолу эмес, опыт жетет. Кудай шүр эле. Опыт жетет. Анда сиздин опытуңузду көрбөй элем, караңыз. Чүйдөгү айланма жолдо кечээ автобус оодарылып кетти. Бишкек шаары менен Токмок шаарынын ортосундагы айланма жолдо кечээ автобус оодарылып кетти. Бул тууралуу окуянын күбөлөрү билдиришти. Алардын айтымында окуя бүгүн 15 сентябрда таң эрте болгон. Анда кечээ автобус Subaru үлгүсүндөгү жеңил унаа менен кагышкан. Учурда чүй ОИПтен ЖККБ боюнча басма сөз кызматы кырсыктын чоо жайын тактап жатат. Кафе тойканаларда тойлор саат 22:00 бүтө баштады. Бир катар тойканалар муну түнкү тыныгуу боюнча мыйзам менен байланыштырышты. Документ былтыркы жылдын аягында кабыл алынган. Анда турак үйлөрдө, эс алуу зоналарда, коомдук жайларда иш күндөрү саат 22:00дон 7:00го, дем алыш жана майрам күндөрү 22:00дон 9:00го чейин катуу добуштарды чыгарбоо керек. Тагыраагы музыка жана башка азы чуунун үндөрү атайын белгиленген деңгээлден ашпашы керек. Бул түнкү клубтарга, караокелерге, кафелерге, ресторандарга, барларга жана ашканаларга тиешелүү. Ошондой эле музыкалык аспаптарда ойноого жана ырдоого тыюу салынат. Мактанасыңар, мактайбыз өкмөт. Мобилде иштеп атат деп. Иштеген жоксуңар мобилде. Жай баракат жыргап атасыңар дагы элечи. Акылбек Үсөнбеков кетти, мобилдес жоголду, ачыгын айтып коеюн. Балбак Төлөбаев, Акылбек Жапаров кетти, өкмөттө мобилдүүлүк жоголду. Депутат Балбак Төлөбаев өкмөттүн ичүүчү сугат суу көйгөйлөрүн чече албай жатканын айтып сынга алды. Ал бүгүн 15 сентябрда Жогорку Кеңештин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү комитетинин жыйынында өкмөттө мобилдүүлүк жок болуп жатканын белгиледи. Мактанасыңар, өкмөт мобилдүү иштеп жатат деп биз мактайбыз, бирок мобилдүү иштеген жоксуңар, жай баракат жыргап жатасыңар. Акылбек Үсөнбекович кетти, мобилдүүлүк жоголду. Мен муну силерге ачык эле айтып коеюн. Кээде Акылбек Үсөнбековичти жамандап коебуз. Ал аябай мобилдүү иштечү, деди эл өкүлү. Сонун жаңылык. Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. $400,000 пара талап кылган УКМКнын мурдагы кызматкери кармалды. УКМК Камчыбек Ташиевдин атын пайдаланып, кылмыш жоопкерчилигинен бошотууга көмөктөшүүнү убада кылып, кыргызстандыктан $400,000 алган адамдардын тобу аныкталганын, анын ичинде укук коргогандарынын кызматкерлери да бар экенин билдирди. Буга чейин бул иш боюнча бир шектүү $130,000 кайтарып берип жаткан жеринен кармалган. Ал УКМКнын мурдагы кызматкери экени аныкталган. Кыргызстанда ID паспортту алмаштыруу эми онлайн мүмкүн. Кыргызстанда ар бир жаран 16 жашка чыкканда ID карта алат. Бул документ мурдагы кагаз паспорттун ордуна берилет жана жин, сүрөт, жеке маалыматтар менен электрондук чип каптылган. 2024 жылдын 15 ноябрынан тарта ID паспортту түнүк мобилдик тиркемеси аркылуу онлайн алмаштырууга болот. Бул кызмат жарандарга соңго барбай эле арыз берип, 1-3 күн ичинде жаңы паспорттун алуу мүмкүнчүлүгүн түзөт. Мындан 2 жыл мурун мага бир министр ыйлап келди. Ыйлап келген Ташиев министрди коркуткан бандит тууралуу айтты. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев ноокаттагы эли менен жолугушуу учурунда 2 жыл мурун ага министр ыйлап барганын айтты. Мага кече бандиттерди чогуу чалып, могуну кылбасаң бала чакаңды карайсың, көрөсүң, азабын тартасың деп коркутту. Арызымды жазып кетейин деп келиптир, деди ал. Ал атка минердин өзү калкалап, аягында үй бүлөсүнө зордук көрсөтөм деген бандит жок кылынганын айтты.
Бир жумадан бери турат тургун таштандылар чыгарылбай турганына нааразы болду. Порталыбыздын элдик кабар бөлүмүнө Токтогул шаарынын тургуну кайрылды. Анда окурман каланын ала бел аймагында таштандылар алынбай турганына даттанды. Айтымында таштанды бир жумадан бери чыгарылбай турат. Ала белдин артында ушул таштандылар чыгарылбай турганына бир жумадан ашты окшойт. Бул жер шаардын борбордук бөлүгүнө кирет. Мэрия тазалык карап койсо болмок дейт тургун. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Биз ошо жол кырсыгына кабылып, авариядан кийин ошо балам оорукчан болуп калды. Балам жашы 4 жашта, баса албай, сүйлөй албай калган эле. Азыркы учурда кичине сүйлөп кыймылдап калды. Ушул акыркы операциясы сиздерден сураныч. Баламдын операциясына жардам алып кетиңиздер. Алланын ыраазычылыгы үчүн. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт. 5 сом, 10 сом болсо дагы колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды аябаңыздар. Ошол дагы азыр биз үчүн чоң жардам. Биздин ушул акыркы операция ушулда үмүтүбүз чоң. Балам басып кетет деген ойдомун. Азыр балам башынан 3 жолу операция болгон. Башында аппарат менен, ошо аппарат менен жашап жатат. Кредиттер Мбанк 593 31 97 кымбат К деп чыгат. О деньги баланс дагы бар ушул номерде. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 7807 Кундузай деп чыгат, өзүм менен сиңдим. Акыркы операциябыз кайдыгер карабастан ошо кыргыз элин колдоп жардам бересиз деген үмүттөмүн. Мактанасыңар, мактайбыз өкмөт. Мобилде иштеп атат. Иштеген жоксуңар мобилде. Жай баракат жыргап атасыңар дагы элечи. Акылбек Үсөнбек Ичкеттин мобилнеси жоголду, ачыгын айтып коеюн силер. Кээде Акылбек Үсөнбек жамандап койгоз, жинибиз келип коет, аябай мобилде иштечү. Анча-мынча баягы биздин кызматкерлердин арасында да коррупционерлер бар экен да белгилеп айтып коеюн. Муну ойлобогула, биздикилер баардыгы таптаса, анан баардыгын кылгандарды башкаларды. Жок, биздин арабызда дагы. Биздин арабызда дагы ошол коррупция кылышып, биздин атыбызды сатып, өзүнүн бийлигинен колдонуп, же болбосо мүмкүнчүлүгүнөн колдонуп коррупция кылгандар бар. Аларга дагы биз катаал шарттарды коюп, аларды да жоопко тартып атабыз. Азыр эле мына бирөө каралып атат, кече күнү эле бирөөдөн мен атымды сатып көптөгөн жерлерге баргандар бар да. Кече эле свежий бирөөсүн кармадым. Даже мен атымды сатып ушул барып мына биз председательге апарып беришибиз керек, председательге күтүп турат, председатель үйүндө карап отурат деп ушунчалык жаман сөздөрдөн бери айтып туруп акча алгандар. Мына мен эл алдында ар дайым айтып келем. Өзүмдүн кызматкерлеримди айтып келем, алдында айтып келем. Ачык айкын, урматтуу эл журт, эч кандай ошондой нерселерге ишенбегиле. Мен жанымда жүргөн адамдардын эч ким эч кандай коррупцияга илешпейт. Илеше турган болсо, биз президенттин алдына жооп беребиз. Эгерде мен коррупция кылсам, мен президенттин алдына жооп берем. Мындан 2 жыл мурун мага бир министр ыйлап келди. Айдет кече мага дейт бир бандиттердин чоңу чалып, видео кызык менен чалдырып ала койсо беле ошол экенди. Прямо айтып атат мага. Эртең муну кылбасаң, бала чагаңды карайсың, башканы карайсың, көрөсүң азабын тартасың деп коркутту. Мен иштебей эле коеюн, заявление жазып кетип калайын деп ыйлап келиптир магачы. Мен ошондо айткам, токтоп тур, коркпо сен коркпо, сен мына мен сени караймын деп жүрүп акыры ошол бандиттердин баарында жок.